وقال النبي صلى الله عليه وسلم: رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش ورب قائم حظه من قيامه السهر. Азирети Байхаки Сунанил Кубра китебинде риваят кылган бул мубарак хадисте азирети пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: кээ бир орозо кармаган адамдардын кармаган орозосунан тапкан пайдасы, тапкан үлүшү ачкачылык менен чаңкоолук гана дейт. Бирөөлөр орозо кармайт, ошондон тапкан пайдасы ачка калуусу жана чаңкап калуусу болду. Ачка калды, чаңкап калды, болгон нан таппай калды, бада кайтарып, кезүү кайтарып кетип, нанын жоготуп коюп, койлор туктап жеп койгон экен, ачка калды же токойго жоголуп кетти же ушинтип отуруп ачка калгандай эле болду, башка эчтеке. Туура, бул ниет кылды, оозун кармады, эшмат ташмат кылды, ниет кылды, курма менен ачты, замзам менен ачты, үч жолу дубасын айтты. Бирок ошол адамдын кылган иштеринде нукус болгондугу үчүн, кемчилик болгондугу үчүн, гыйбаттан оозун тоспогондугу үчүн, жалгандан тоспогондугу үчүн, урматтуу бир тууганым, бул адам эмне, ушундай болуп калды дейт. Кээ бир адамдар Рамазан айында деле өздөрүнүн үй бүлөсүнө, балдарына, аялдарына жакшы мамиле кылышпайт. Тур эй, тамак жасап бер деп, көчкө бир топ ойготуп, саарындап ойготосуң, а бирок ошого милдет кылгандай кылып, ал өзү орозо кармабайт, сен эле орозо кармайсың. Урматтуу бир тууганым, аны орозо кармаганга буйрубайсың деле, айтпайсың деле, дебейсиң деле, балдарыңа деле айтпайсың деле, дебейсиң деле. Орозодо үй бүлөңө болгон мамилең жакшы жакка өзгөргөн жок. Демек, сенин орозоң, урматтуу бир тууганым, сени өзгөртө алган жок. Сени өзгөртө албаган орозо бул кабыл болбогон орозо, урматтуу бир тууганым. Кээде түнү менен тахажжуд намаз окугандардын туткан намазынан, кармаган, окуган о намазынан тапкан пайдасы жөн эле уйкусуздук болуп калат дейт. Анткени бул тахажжуд намаз окуйт, таравини окуйт, башканы окуйт, ыйлап окуйт, бирок күндүзү энең байтал айтышып аткан, сөгүп аткан, уурдап аткан, урматтуу бир тууганым, арам сүйлөп аткан, наркотик сатып аткан, наша сатып аткан, мечитке деп жер алып алып, аны үй кылып алып аткан же башка нерсеге бөлө берип аткан, айтор, ушуга окшогон арам иштердин баарын аткарган адамдар, урматтуу бир тууганым, тахажжуд намазы жөн эле уйкусуз өткөргөн түнгө окшоп калып кете берет. Кээ бир адамдар намаздын ырахатын билип алган, намаздын ырахатын билет, намаздан калбайт, беш маал жамаат окуйт, урматтуу бир тууганым. Бирок намаз окугандагысы буларды жаман иштен тосо албай калгандар дагы бар. Анткени булар намаздын ырахатын билип алган, намазды Кудайдын буйруган буйругу үчүн эмес, балким намаздан алган ырахаты үчүн гана окуп калгандар бар. Ошондой болгон учурда намаз ырахат алат, кайф кылат, урматтуу бир тууганым, бирок ошол намаздан бул тапкан пайдасын көрө албай калып кетет. Эмне үчүн бизге ниет буйрулган? Анткени ниет менен ошол болуп калган аадаттан ибадатка айлантышыбыз керек. Намаздарыбыз, туткан орозолорубуз бизге аадат болуп калбаш керек, балким булардын баардыгы ибадат болуш керек.